Арстан Алай деген ат менен белгилүү Арстанбек Абдулдаев 5 январда Чүйдүн Молдовановка айылындагы номер 31 түзөттүү мекемесинде каза болду. Жазаларды аткаруу кызматынын маалыматына ылайык, ал номер 31 дарылоо мекемесиндеги ашканадан асылган абалда табылган. Арстан Алайдын өлүмү социалдык тармактарда түрдүү пикирлерге жол ачып, кээ бирлери анын өз өмүрүнө кол салганын айтышса, башкалары соттоло элек адамды колонияда кармоо мыйзамсыз болгонун билдиришкен. Политклиника медиасы Арстан Алайдын камалышынын мыйзамдуулугун жана суроо жараткан жагдайларды текшерип көрдү. 13 декабрда милиция Арстан Алайдын дайынсыз жоголгону тууралуу маалымат таратып, издөө жарыялаган. 15 декабрда дайынсыз жоголгон Арстан Алай УКМ'да сурак берип жатканы маалым болгон. Атайын кызмат Арстан Алайды диний кастыкты козутууга айыпталып кармалганын билдирген. Ал өзүн жаңы кудай жана куткаруучу деп эсептеп, башка диндер жана ишенимдер туура эмес экенин айтып, терс баа берип келгени белгиленген. Бишкектин Октябрь райондук сотунун чечими менен Арстан Алайдын 15 январга чейин камакта калтырылып, Бишкек шаарындагы номер 1 тергөө абагына жөнөтүлгөн. Жазаларды аткаруу кызматынын маалыматына ылайык, Арстан Алайга инсандын аныкталбаган психотикалык бузулушу галлюцинация деген диагноз коюлуп, 28 декабрда врач-психиатрдын сунуштамасы менен номер 31 түзөттүү мекемесине которулган. Арстан Алай асынган абалда табылгандан кийин анын кызы Оксана Арстанбекова атасынын саламаттыгы жакшы болгонун айтып, эмне себептен номер 1 абактан номер 31 түзөтүү мекемесине которулганы сыяктуу ар кандай шектүү жагдайлар көп болуп жатканын билдирген. Белгилей кетсек, Арстан Алай буга чейин 2011, 2017 жана 2021 жылдары өткөн президенттик шайлоолордо талапкерлигин койгон. Арстан Алайга расалык, этностук, улуттук, диний же региондук аралык кастыкты козутуу беренеси боюнча кылмыш иши козголгон. Аталган берене боюнча айыпталуучу күнөөлүү деп табылса, 5 жылдан 7 жылга чейин эркинен ажыратылышы мүмкүн. Ошондой эле 1000 жана 2000 эсептик көрсөткүчтө айыппул салуу да каралган. УКМКнын маалыматына ылайык, Арстан Алай кылмыш жаза кодексинин 96 беренесине ылайык кармалып, тергөө абагына киргизилген. Кылмыш жаза процессуалдык кодексинин 528 беренесине ылайык адамды убактылуу кармоо тууралуу жагдайлар көрсөтүлгөн. Ага ылайык тергөө иштерин улантуу үчүн прокурордун макулдугу менен шектүү 30 суткага убактылуу кармоочу жайга киргизилет. Мыйзамга ылайык кылмыш кылууга айыпталып кармалгандар соттолгондордон бөлөк кармалышы керек. Ал эми Арстан Алайдын тергөө иштери уланып жатканда убактылуу кармоочу жайга эмес, Бишкектеги номер 1 түзөтүү колониясына, андан кийин номер 31 түзөтүү мекемесине жөнөтүлгөнү жарандарда суроо туудурган. Белгилей кетсек, Бишкектеги номер 1 колониясында ар кандай кылмышы үчүн соттолгон адамдар кармалат. Кабар мамлекеттик маалыматтык агенттигинин маалыматына ылайык, аталган колонияда убагында Садыр Жапаров кармалып турган. 23 декабрда YouTube'дагы KG Mary аттуу каналда Арстан Алай абакта каза болду аттуу видео жарыяланган. Анда Арстан Алайдын көзү көтөргөн сүрөтү коюлуп, коштошуу каты окулган. KG Mary YouTube каналында видеолор 6 жыл мурда жарыялана баштаган. Көбүнчө кыргыз эстрада ырчыларынын жеке жашоосу жана клиптери жарыяланып турат. Акыркы 3 жума ичинде каналда Арстан Алай тууралуу 7 видео жарыяланган. Арасында фейк видеолор дагы болгон. Белгилей кетсек, Арстан Алайдын өлүмү Кыргызстандагы абактарда катталган биринчи учур эмес. Буга чейин 2022 жылы саясаттануучу Марат Казакбаев мамлекетке чыккынчылык кылган деп шектелип, Улуттук коопсуздук мамлекеттик комитеттин тергөө абагына киргизилген. Кийинчерээк ал ооруканага түшүп, комада жаткан жеринен каза болгону айтылган. Мындан сырткары кыйноолордон улам абакта каза болду делген учурлар да бар. Жыйынтык, Арстан Алайды камоодо мыйзам бузулганы чындык.